Урматтуу туугандар, баарыңарга салам. Ошол Токтогул көчөсү, көптөн бери мен айтып жүрбөдүм белем. Бияк шумдук, шумдук да, керемет болуптур. Мына могу көчө, баягы стоянка, продукты сатчу эле. Акимге рахмат, ушул аким ушул жерди тазалады да, молодец. Менден салам айтып койгула. Ушул көчө вообще в жизни тазаланган эмес, постоянно пробка болуп турчу, билесиңерби? Мына кааласа, ушундай тартипти кылып койсо болот экен. Мына спокойно азыр машиналар өтүп атат. Стоянка да жок ушул жерде. Азыр мен баягы мурунку прямой эфиримди көрсөтөм. Могу Ош базар, Ош базар, баягы эле Токтогул көчөсү. Канча айтып атам, канча какшып атам, мына карасаңар, могу эч кимдин алы жетпей койду да. Мына тазаланды, рахмат. Мына ушул көчө тазаланды да, эмнеси болсо дагы. Мына Токтогулдан Кулиева көчөсү менен бартам, могу жер вообще машина өткөзсүз болчу эле да. Мына азыр карагыла, кенен бартам да, бияк уже пробка жок, татынакай спокойно өтөсүң да. Мына МАИ кызматкерлери иштеп атат, бирок көчө бош, карагылачы. Ушундай болду эле, Ош базар тазаланат дегенчи. Карачы, оңой өтөсүң да, пробка жок. Эми чын базар болгондон кийин базардын ичинен соода кылыш керек да, сыртын баарын шакмар кылбай. Мына таптаза. Урматтуу туугандар, мына мен Кулиева Павловада турам. Маяк эме, Пушкина көчөсү дагы турат. Көрсөтүп коеюн, бүт тазаланды да. Мына карасаңар, могу жер бүт тазаланды. Мына могу жерде жалаң жанагы эмеге кеткен, ноокат покатка кеткен стептер турчу. Ушул жерде туруп баклажка сийип ичишип эле ушул жерге таштай берчү да. Мына таптаза. Могу Пушкина көчөсү, нары жак Павлова, Кулиева. Бүт азыр момундай эмелерди, знактарды коюп коюптур. Машина койсоң, жүктөп кетет да ушул жерден. Мына мен ошо акимди мактагым келип атат. Кошоматтын курсун өтө элекмин, бирок эме да, калыстык үчүн айтып атам. Таптаза. Ошо ушундай тазаланыш керек бияка. Ызылдаган Ош базар жок.